Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, жалпы биздин Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, баарыңыздарга Ноокат шаарынан салам айтамын. Бүгүн, туугандар, айдын биринчи күнү, июль айынын биринчи күнү, 1-июль 2025-жыл, аптанын бүгүн буюрса, так, аптанын шейшемби күнү, экинчи күнү, сааттын жебеси 12:35. Мынакей, бүгүнкү ноокаттагы түшкү курстар. Доскредобанкта кандай, тааныштырайын. Көптөн бери негизи жоголуп кеттикпи? Мына, сурагандар үчүн: сатып алуу Доскредобанкта доллар 87,30, евро 102ге чыгып кетиптир, машалла. Доллар болсо, рубль болсо 1 сом 10 тыйын. Еврону караңыздар, 102ге чыгыптыр. Анан дагы мына ноокатта Сагынбек Алимбаев көчөсү, бул Калелин көчө, билесиздер, эски. Мына ушундай тазалануу иштери жүрүп атыптыр. Мына жол жээгинде унаалар негизи анча жок. Капитал банктагы курстарды дагы көрсөтүп коеюн. Сатып алуусу рубль 1 сом 10 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын, евро болсо 101. Туугандар, еврого эмне болду? Европада иштегендер, сиздерге жакшы бир жаңылык. Байчүм банкта дагы курстарды көрсөтүп коеюн сурагандар үчүн. Доллар бул жакта 87 сом 20 тыйын экен, евро 101 8 тыйын, рубль болсо 1 сом 10 тыйын. Мынакей, ноокатта бүгүнкү абал мына ушундай. Негизи ушуну бир чети жакшы кылган, анан бир чети бирок бизде негизи шаарда унаалар үчүн бир жакшы автобекеттер негизи жок да. Эми ал жагы кандай болот, билбейм. Акча алмаштыруучу жерде дагы рубльдун абалы 1 сом 10 тыйын, доллар 87 сом 30 тыйын экен. Так, Азия банкта сатып алуу рубль 1 сом 10 тыйын экен, доллар 87 сом 20 тыйын, евро болсо бул жакта дагы 102 сом 10 тыйын болуп калыптыр. Так, туугандар, бүгүнкү ноокаттагы валюта курс баалары мына ушундай. Буюрса, биздин каналдан алыстабай турсаңыздар, сиздерге дагы ушундай кызыктуу болгон бүгүнкү 102ге чыккан евро курстарын дагы көрүп турасыздар. Сөзсүз түрдө каналга катталып, лайктан басыңыз.